Ассалому алейкум, көк бөрү күйөрмандары! Ассалому алейкум, достор! Кудай буюрса, алдыда дүңгүрөгөн Нооруз турнири келатат. Биз менен Эрлан Төлөбеков. Эрлан, ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Бизди экөөбүздү ушинтип башыбызды бириктирип калган Манастын тою улагы болуп атат. Эрлан, куш келипсиң. Рахмат. Кандай, жакшы келип алдыңарбы? Ооба, жакшы келип алдык, аман эсен, буюрса, жакшы баары. Баракелде. Буюрса, эми Манас менен үзөңгүлөшүп болуп, тең туш болуп, анын үстүндө Максат кандай, жакшы ден соолукта? Экөөң тең 93. Ооба, Манас досубуздун ушу тоюна келдик. Баягы экөөбүз ар кайсы клубда ойносок деле, бирок баягы кичине мамиле бар ортобузда. Үзөңгүлөш дос болдук. Экөөбүздүн жылыбыз да бир, 93. Жакшы күндөрдө чогуу болгонбуз. Анан Кудайым насип этип, бүгүн тойдо дагы ушинтип жолугушалы деп турабыз азыр тойдун алдында. Канча, үч жолу улуттук курамда бирге болдуңар окшойт сбордо, э? Ооба, үч жолу. Поколения менен төрт жолу. Поколение да бар да арасында. Жакшы. Эрлан, кечеги эң эле катуу жаңылыктардын бири, 2-3 күн болуп калды, Таласта областтын райондор аралык оюну жыйынтыкталып, анан Талас району чемпион болду адаттагыдай. Ооба, ал эми биздин салтка айланган оюн да, жылына райондор оюну. Анан Ынтымак командасынын курамы түзүлдү. Бул жолу капитандык милдет артылган экен мойнуңа. Ооба, бул жылы баягы жетекчилер арасынан ушундай тандоо болуптур, капитандык бизге буйруптур, капитан болуп быйылкы сезон, буюрса. Баракелде. Анан мурунку оюнчулардан Тойчу Коргонбаевди көрбөй калдык курамдан. Быйылкы сезондо ошо алмашуулар болду, төрт баладан болду, жаңы оюнчулар келди. Бирок кандайдыр бир себептер менен алмашкандарын аларды эми биз билбейт деле экенбиз. Баягы биз эми оюнчу катары өзүбүздүн жол менен, анан эми баягы үстүбүздө жетекчилер бар, чечкен адамдар бар. Анан ал жагын кандай себеп менен кирбей калды, аны биз билбейбиз да. Жоке Орозбаев машыктыруучу. Ал машыктыруучу. Ал эми жаракатына байланыштуу болуп калды дейт ана. Ал ошо жаракатына байланыштуу эми убактылуу да. Буюрса, ал деле эми составда, анын орду бар да, эми алмашпайт анын орду. Ал келсе, кайра ордунда го, өзүнүн ордунда. Бербей да. Ооба, ага чейин биз карап турабыз эми. Жакшы, Эрлан. Бул деле баягы бир өтө жоопкерчиликтүү милдет. Бул капитандык кылуу эми ал жерде оюн деле эмес, ал жердеги оюнчуну 12, 11 оюнчуну көзөмөлдөп, ошолордун физикалык, моралдык жактан дагы контроль кылуу, эми чоң эле жоопкерчилик бар да бул жердечи. Өзүңүн ошого баягы ушул күндө тажрыйбаң артып кетти деп ойлойсуңбу? Эми бул баягы милдеттери чоң эле эми баягы капитандыкты. Анан эми бул биздин Талас Ынтымак командасында бул көп деле билинбейт да, анткени жети областтан чогулган балдар эмес да. Бул Таластын курамы, биз дайыма айыл өкмөт, район, бизде оюндар көп өтөт. Бири бирибизди жакшы билебиз, бири бирибизди баягы айтпай эле түшүнгөн балдар да. Анан эми анчалык деле кыйындыкка турбайт го, анткени бул балдар менен дайыма эле аралашып, чогуу жүрөбүз да командада. Анан эми алдыда эми мен буга чейин деле капитан болуп жүргөм, бирок андай деле кыйынчылык болгон эмес да. Мында деле эми баягы анчалык деле кыйынчылык болбойт го деп турабыз эми. Баракелде. Ошондо быйылкы курамда жаңы оюнчулардан Байтегин менен Эдилжан экен, а? Эдилжан экөө келди жаңылардан, жаш балдар деп атайын. Жаштар. Ошо курамды дагы жашарталы деп. Эрбол эми баягы былтыр келип, кайра былтыр кетип, кайра келди да ал деле. Ал эми баягы буга чейин Ынтымак командасында ойноп кеткен. Анан жаңылардан экөө келди. Жакшы. Буюрса, сбор качан башталат? Сбор ушул айдын аягына го деп пландап атабыз эми, 20ларынан кийин го. Ал эми так чечиле элек, мүмкүн, Таласта болуп калабы убактылуу. Эми ушу менен Таласта бүт баардык оюндар жыйынтыкталып, эми бул жагы эс алуубу же дагы оюндар калдыбы? Эми Таласта өтүп атат оюндар, бирок баягы райондук, эми баягы райондук оюндар бүттү, бирок мындай тойлор бар да дагы деле. 23үндө дагы бир жакшы той бар. Той аштар. Той аштар. Ал да жылына канча жылдан бери өтүп келаткан оюндардын бири 23-үндө. Ошону менен жыйынтыкталат го дейм. Ошондой оюндарга мындай эле уруксат берилеби оюнчуларга, курамга кирген оюнчуларга, же андай оюндарга уруксат берилбейби? Жок, бизде антип эми бияка чап, тияка чаппа деп андай бизде чектөө жок. Жок, эми баягы оюн алдында кырсыктап, аркы берки болуп калбагыла, тынч тургула деп айтпайбы дейм да. Жок, эми кудай сактасын, эми ал эми бир эле оюнда эмес го. Анан эми баягы кудайым кырсык кылам десе, басып барат деле, чалынып кетип атпайбы, андай чектөө деле жок. Ал эми баягы келгенин баары Алладан да. Кудай өзү сактасын, эми баары эле аттын үстүндө, ат минип жүргөн балдар, антип чектөө болбойт. Жакшы, баракелде, Эрлан. Буюрса, ийгилик каалайбыз. Рахмат. Капитандык кызматыңа. Ушу алдыдагы эми эки турнирди кошпогондо, көчмөндөр дагы турат да алдыбызда. Ал эми бүтүндөй кыргыз элинин жүгү. Буюрса, ошол ушул оюндардын жыйынтыгы менен ошол оюндарга да, буюрса, алдыда көчмөндөргө дагы бир салым болот, тажрыйба болот деген ойдобуз, кудай буюрса. Буюрса. Баракелде, ийгилик.